Мугалим — кандай гана ардактуу сөз. Мугалим — кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесип. Анын педагогикалык акыл топтому, алысты көрө билгендиги, изденгечтиги жана жаш баладай жумшак, баөө көңүлүн, бүткүл чыгармачылык кудуретин келечек ээлерине терең билим, мыкты тарбия берүүгө жумшагандыгы менен кадырлоого ээ болгон инсан. Мугалим — бул кесиптердин сереси, мугалим — бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай жайдыргычтыр, жайнап турат мөмөсү. Ушул кесип билбестикке кол салат, ушул кесип билгичтикке жол салат. Улуу кичүү кайдан алмак кесипти? Класс жетекчи Элнур эжебиз кыргыз тил жана адабият сабактарынан алтынчы класстан бери окутуп келет. Ал эжебиздин мен тарбиялык касиетин баалап, ошол жөнүндө айтсам дейм. Үнүн анча бийик чыгарбаганы менен, сөзү менен эле чымчып, бизге окшогон тентек балдарга таасирдүү мугалим. Бизге таасир калтырган сөзү: «Жөнөкөй болгула, анан баарына жетишесиңер», — дегени. Ии, баса эске түшөт. Алтынчы классыбызда «Атанын тагдыры» драмасын сахналаштырып койдук. Ошондо мен каардуу кайнене Оңулкандын ролун аткардым. Андай аткар, мындай аткар деп, ийине жеткирип, образды ачууга үйрөттү. Ооба, коомдук иште эч кимди астыга чыгарчу эмеспиз. Бала менен бала болуп, биз менен чогуу жүргөнү жүргөн. Сегизинчи классыбызда да күлкү күнүнө карата КВНде биринчи орунду алдык. Ошондо ал эже кандай сүйлөөрүбүздү, кийимдерибизге чейин, керек болсо кийимди да тигип, мектептин модасы боюнча гран-прини алдык. Чыгармачылыгы дайрадай ташкындап турганы турган. Сүйүктүү мугалимим деп бекер айтпасам керек. Анткени 2018-жылы мектеп аралык «Менин сүйүктүү мугалимим» деген конкурс болуп, 50 мугалимдин ичинде үчүнчү орунга ээ болгон. Көрсө, эжем менин эле сүйүктүү мугалимим болбостон, окуучулардын да сүйүктүү мугалими тура. Сабак бергени абдан түшүнүктүү, даана жана так берет. Ошондой сабактары менен эжейибиз «Санарип мугалими» конкурсунан чоң жетишкендиги үчүн 23-сентябрь, Тил күнүнө төш белгисине да ээ болду. Биз эжей менен сыймыктанабыз жана кудайым буюрса, мен дагы эжейдей мугалимим болсом деген келечектеги жакшы тилегим бар. Өтөр жылдар кубалашып дагы айлар, күн артынан ээрчий берер арайлар. Жаш муундарга билим берген сиздерге карылыкта жологондон абайлар. Узак жолдор тай торудай талыкпай, узун өмүр сүрүңүздөр, эжей, агайлар.